Дүйшөмбүдөн шейшембиге караган түнү Бишкек Ош жолундагы Төө Ашууда узакка созулган унаа тыгыны жаралган. Бул видео тасма менен кечээ күнү Төө Ашууда тыгында калган жаран бөлүшкөн. Ушул сыяктуу унаа тыгыны тууралуу социалдык тармактын колдонуучулары 4-5 сааттан бери тыгында турганын жазып, фурадан иштелип чыккан газдан улам сыртка чыга албай жатабыз. Эмнеге чаралар көрүлбөйт деген нааразычылыктарын билдиришкен. Ошондой эле жаш курагы 60га таяп калган Мейискан апа кечээки болгон жол тыгындан улам катуу кыйналганын айтат. Ой, айланайын кечээ Бишкектен Талашка чыктым эле. Төө Ашуу менен. Чыксам айланайын жолдун баары пробка. 7 саат турдум тоодун башында. Туруп давлением кармап ооруп жолмо жолу чоң чоң машиналар, КАМАЗдар. Бияк деле КАМАЗ, бияк деле чоң машина айтоо өткүзбөйт. 7 саат туруш деген ушундай кандыкка кыйын экен адам. Бул боюнча өзгөчө кырдаалдар министрлиги аба ырайы кескин өзгөрүп, кар түшүп жолдор тайгак болгондугуна байланыштуу ушундай жол тыгындары пайда болгон дешет. Бүгүн эртең менен Бишкек Ош автоунаа жолунун Сосновка постунда оор жүк ташуучу унааларга саат 9 баштап убактылуу чектөө киргизилген. Мындай кадамдар туруксуз аба ырайы күтүлүп, жолдор тайгалак болгондуктан жасалган дешет ӨКМКнын кызматкерлери. Ошондой эле ӨКМК жолдор тайгак экенин айдоочуларга эскертип, адистердин кеңешине маани берүү керектигин баса белгилешти. Анткени буга чейин 2 жолу шашылыш эскертүү бергенбиз, дейт Азамат Мамбетов. Бул тыгындардын бирден бир себеби ошо биздин өзүбүздүн айдоочулардын баягы кышка ылайык келбеген дөңгөлөктөрү убагында алмаштырылбаган ошондой автоунаалар менен жолго чыгып алып, ошонун негизинен баягы тоо борунда туңгулук болгондуктан, тайгак болгону негизинен ошол жерде тыгындарды пайда кылып атат да. Бул биринчиден. Экинчиси болсо ошо жанакы биз берип аткан шашылыш эскертүүлөргө кандайдыр бир тиешелүү деңгээлде, жетишерлик деңгээлде баягы көңүл бурулбагандыгы да. Ошондой эле Азамат Мамбетов аба ырайда кескин өзгөрүүлөр боло турганын жана тоолуу аймактарда кар жаарын жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу байма-бай эскертүүлөрдү бергенин кошумчалады. Ал эми эртең мененки оор жүк ташуучу унааларга карата болгон чектөө биринчиден тыгын жаралбаш үчүн болсо, экинчиден жол тейлөө ишканасынын адистерине жолду тазалоого мүмкүнчүлүк берүү үчүн кармалган, дейт Азамат Мамбетов. Кыргызгидрометтин берген маалыматына ылайык, ошо 4-5 биз ошо тоолуу райондордо кар, ал эми ойдоң жерлерде болсо өрөөндөрдө жаан күтүп атабыз. Жаан ал эми 6-7 ошо республиканын дээрлик аймактарында, бул ошо түштүк региондун Баткен, Ош, Жалал Абад, анан биякта болсо Нарын областтарында, Көл областтарында үшүк жүрөт деп атабыз. Кризистик кырдаалдарда башкаруу борборунун адиси жакынкы 2-3 күндүк аба ырайы тууралуу эскертип, жерде калган жыйынтериндерге кам көрүүнү сунуштады. Рыскүл Жайлообай кызы, Азамат Жумаделов, Next TV күндүн темасы үчүн.